Крохус топуракка декабрь айында бир берилген, декабрдын башында, кар жаа элек болчу. Анан жалбыракка бир бердик. Могу биринчи чабыш, бүгүн эртең чабылат. 6 жыл болду ушул жерге, быйыл бузмакпыз. Ксу району, Ак Булуң айылы, Кара Беде. Ушул жерди быйыл беде чыкпай калды, бузабыз деп пландап атканбыз. Беде чыкпай калды, срок келди деп, анан грохусту эксперимент катары көрөлү деп, акыркы жолу грохус эгип көрөйүн деп сепкем. Бедени көтөрдү, аябай тегиз, жыш, сабактары да жоон болуп. Былтыр мындай чыкпай калган. Крохус топуракка декабрь айында бир берилген, декабрдын башында, кар жаа элек болчу. Анан жалбыракка бир бердик. Могу биринчи чабыш, бүгүн эртең чабылат. 6 жыл болду ушул жерге, быйыл бузмакпыз. Анан грохусту көрөлү деп септик. Жыйынтык, кудай буюрса, жакшы болчудай. Эми чапкандан кийинки дагы жыйынтыкты, массаны канча берет, көрөбүз.